Ысык Көл менен Жалал Абад облустарында аркан жол салынат. Ири туристтик долбоорду ишке ашырууга европалык инвесторлор жардам берет. Түзүлгөн келишимге ылайык, Жалал Абадта аркан жол, ал эми Ысык Көлдөгү Кырчын жайлоосуна жакын жерде туристтик комплекс кошо курулуп, ири курорттук жай пайда болот. Анда жасалма кар даярдоочу технология колдонулат. Аркан жолдорду салууну австриялык компания, ал эми жасалма кар даярдоону италиялык ишкана колго алат. Попросили приехать, предоставили информацию по этому проекту. Мы считаем, он очень интересный. Кыргызстандагы өнөктөштөрүбүз Ысык Көлдөгү Семеновка айылында жайгашкан жайлоону көрсөтүп, тоо лыжа курортун курууну сунуш кылышты. Бизге бул абдан жакты. Долбоордун келечеги кең экенине толук ишенип турабыз. Буга чейин жасалма кар системасын дүйнө жүзүндө ишке ашырып келдик. Кытайдагы кышкы олимпиада оюндарын өткөрүүгө да көмөк көрсөткөнбүз. Ошол тажрыйбабызга таянып, эң кыска убакытта инфратүзүмдү даяр кылабыз. С нашей стороны только полная поддержка. Бүгүн жакшы талкуулар болду проект боюнча. Азыр концепциясын өттүк. Концепциясынан өтүп, уже дорожный карта койду. Эмки жылы, кудайым буйруса, ошого буларга биз изилдеп беришибиз керек өзүбүздүн климатты. Вот ошого курулуш, кудайым буйруп, насип этсе, эми ойлоп атабыз, 23-жылдан баштайбыз деп, туризмди өнүктүрөлү деп кылып атабыз мунун баарын.